Александр Македонский устаты Аристотелден минтип сурайт: «Мен басып алган жерлердеги элдерди кантип өз диктатурамдын астында кармап, башкарып тура алам?» Аристотель минтип жооп берет: «Элдердин арасында чыр чатак, душмандык сыяктуу урукту чачышың керек. Алар бири бири менен согушкан кезде калыс катары, көйгөйдү чечүүчү инсан катары кайра эле өзүң болосуң, бирок аларды элдештире турган бүткүл жолдорду жабасың». Салам алейкум, достор! Чарчаган кезде китеп окуйлу. Бакай Ата райондук жаштар саясаты 23-апрелде китеп окуу кароо сынагын уюштуруп жатат. Ал китеп «Кыйын кыргыз» деп аталат. Анткени бул китепте соңку 100 жыл биздин тарыхыбызды камтылган улуу тарыхый инсандардын ишмердүүлүгү жөнүндө кенен баяндалган. Аларды атап өтсөк: Жусуп Абдрахманов, Ороз Баков, Арабаев, Касым Тыныстанов жана башка улуу инсандардын кыргыз мамлекетинин түптөлүшү боюнча алгылыктуу, биз билбеген көп эмгек жасаган иштери жөнүндө баяндалган. Бул кароо сынакта аябай кызыктыруучу жакшы байгелер жеңүүчүлөргө берилет. Келгиле, баарыбыз ушул китеп окуу конкурсуна активдүү катышалы. Баарыңыздарга ийгилик каалайм.